Саламатсыз Болукбек. Саламатсыз. Кош келипсиз. Алгач айтсаңыз, медицина тармагына кантип келип калдыңыз? Бул тармакка кирүү негизинен кыйын деп айтылат. Кыргызстанда хирург болуш да кыйын дейт. Буга сиздин оюңуз кандай? Эми, дарыгер болуш негизи эле кыйын. Бул үчүн мындай ички дүйнө да мындай катуу желание да керек да. Анан мен болсо 2010 жылы тапшырганда биздин Исаконов Шахумаевдин атындагы Кыргыз медициналык академияга ошол жерде 6 жыл окуп, анан ординатурага окугам. Ординатура болсо биздин улуттук национальный хирургический центр деп коет, улуттук хирургия борболу Мамакеев атындагы ошол жерде 2 жыл ординатура өткөн. Ординатурадан кийин ошо пластикалык хирургияга өзүнчө бөлүнүп кеткен. Дарыгер болуу бул табияттан берилген белекпи же үйрөнүп бара-бара тажрыйба алса болобу? Эми бир жеринен талант деле керек окшойт. Анан бирок эмгек 90% эмгектен го. Эмгектенип билимден. Калган 5-10% пайыз таланттан болот го. Биринчи жасаган операцияңыз эсиңиздеби? Качан жасадыңыз эле? Биринчи жасаган операциям эсимде, ошо улуттук хирургия борборунда аппендицит операциясы жасагам. Агайларым жардам берип карашып турган. Месе наркоз менен жасалат. Бул бир четинен кыйын да, башка больницаларда же ошо Кыргызстан боюнча эле ошо бир эле жерде жасалат окшойт, ошо улуттук борборда хирургия болгондо месе наркоз менен жасалат. И ошо укол жасаган сайын ошо териге, майга, анан кийин булчундарга ар бир тээме слойго түшкөн сайын укол жасап туруш керек, точкаларын берипчи. Анан пластикалык операция жагынан биринчи операциям ошо датасын дагы деле белем, 19 февраль 2018 жылы. Ошо ашыкча терисин алдырып кош кат чыгарган. Коркунучтуу болду беле? Өзүңүзгө кандай сезимдер болду беле? Жок, эми хирург деген коркпош керек го, коркунуч деген болбош керек врачта негизичи. Наоборот, мындай уверенно, наоборот, баягындай катуу желание болгондо. Эми мүмкүн, может, мен байкаган эмесмин, аппендицит жасаганда чоң-чоң агайлар карап турса, профессорлор карап турса, сүрдөгөнчү может кичине кол титирегендер, аны мен өзүм байкаган эмесмин, бирок жакшы жасап чыккам да. Негизи хирургтар белди 10 сантиметрге кыскартыш үчүн кабыргаларды кантип сындырышат? Эми ошол метод мында моделдерге кабыргасын алдырып салчу эмес беле. Анан бул операция азыр малотравматичный деп да чыгып атат. Кабырганы бир кичинекей доступ менен эле аралап туруп эле сындырып коймой. Сындырып, анан уже корсет кийип, анан убакыт өткөн сайын тартып, ийип, бир форма алып келиш керек да. Эмне үчүн бул түр операцияны жасоону чечтиңиз да? Бир конференцияга катышып калып, ошол жерден случайно көрүп калдым. Ошо Владикавказдан бир доктор бар, Кудзаев деген. Казбек Урусханович деген ошо Северный Кавказда иштейт. Эми Миягини таанысаңыздар керек, ырчы рэпер бар го. Мияги дегенчи, ошонун атасы болот. Ошол анан кийин тетиги Бразилия, Португалия ошолор кошулуп бир операцияны обсуждение кылышыптыр. Анан жакшылап угуп карап көрсөм, ошо именно узкая талия жөнүндө экен. Мен башында мындай маани бербей жүргөм, эми кыргыздар буну каякта эмне жасамак эле. Анан дагы уга берсем айтып калышты, ошо мало травматичный, баягы бою узун кыздар, модель кыздар көбүнчө бир бирөөнү удалять этишет, ал өтө зыян депчи. Анан ушуну ойлоп таптык деп атайын патент деп өзүнүн атына жаздырып коюптур. Анан кийин эле пандемия бүтүп, бир жылдан кийин ошонун мектеби ачылды, школасы. Ошондой обучение бар 3 күнгө депчи. Ошондо деле бир жылдан кийин Россияга кетиш кыйын болуп аткан. Билсеңиздер керек, ошондо дагы бир жолдорун таап барып, Москвадан анан Владикавказга барып учуп, 3 күн окуп көрүп, жасап көрүп, анан кайра келип жасап баштадым. Ошону жасаткандан кийин, мисалы семирип вес кошсо ашыкча кандай өзгөрүүлөр болот да денеде? Эми бул баягы көп эле ушул суроо беришет, ошо пациенттер көп берет. Семирсем, толуп кетсем кайра талям ордуна келип калабы, кандай болот? Бул баягы сөөк туура эмес өсүп калган сыяктуу эле да.
Абра колду деле перелом болуп тура эмес, өсүп калса, өсүп кете берет го, кол шишсе деле бул сөөк да хаурга. Ошондо эле. Бел негизи канчалык тар болушу мүмкүн? Мисалы, биз билгенден Гиннестер рекордунун китебине кирген Кети Яңдын бели негизинен 38.1 см деп айтылат да. Буга сиздин оюңуз кандай? Ага көп эме атандашып эме кылбаш керек. Анткени бизде унутпашыбыз керек, ичибизде дагы органдар бар, внутренний орган кысылып калышы мүмкүн. Эми ал Гиннеске кирген айым мүмкүн жылдап даярданган ага, ал операция жасаткан эмес го, эми может удалять эткен Америкада хирургтар анан корсетти баягы такай чечпей өтүргөн, анан ал болбойт, өтө эле страшно, анан кылбаш керек. Сантиметр деп 10 сантиметр, 12 сантиметр азаят деп эми баягы жакшы угулат, бирок бойго да караш керек. Телосложение, плечолорго караш керек, ошо мындай жараштуу чыгарыш керек да. Баягы өтө эле искусственный болгон кереги жок го. Эми кандай десем, өзүн сүйүп, өзүн жакшы көргөн адам ошо пластикалык хирургтарга же косметологторго кайрылат. Бирок туура анан жана өзүнө жараштуу болсо жасатса болот. Анан жасаткандан кийин дагы деле дагы башка жерин жакшынакай болсо деле жасата берген, бул уже баягы границадан өтүп калат го. Ал эми төштү силикон аркылуу дагы жасатканда учакта баратканда жарылат, же болбосо рак оорусун жаратат деген мафиялар бар да. Бул боюнча өзүңүздүн көз карашыңыз кандай? Эми бул жалган эле сөздөр бул. Силикон эч кандай учакка чыкканда же катуураак нагрузка келип калса жарылбайт. Анткени чыгарган фабрика, чыгарган заводдор тест өткөрүп пожизненный гарантия беришет. Машина менен да тебелеп, этаждан ыргытып, ошондой видеолор бар да, оңой менен жарылбайт. Баягы лезвие же бычак менен эметпесе акырын жарылып кетет. Импланттан кийин рак оорусун эч кандай пайда болуп же козгоп жибербейт эч качан. Андай эмеси калп. Рак оорусунан кийин мастектомия деп коет, ошо удаление молочных желез. Ошону алдыргандан кийин мен өзүм бир эжем ошондо болуп ооруган. Кичинекейинен эле таң калып жүрөтчүмүн да, баягы комплекс болуп переживать этип жүргөндөнчү. Анан андай бейтаптарга, андай айымдарга да операциялар бар. Экспандер деп коет, теринин астына атайын бир аппаратты коюп туруп, терини өстүрөт. Терини өстүргөндөн ичине имплант салып, кайра толтуруп, более менее мындай сыртынан караганда мындай төйшө бар болгон сыйык ошондо билинет. Бул уже көбүнчө эстетический эмес, бул реконструктивный хирургияга кирет да. Мисалы сиздин тажрыйбаңызда кайрылган кардарлардан баш тарткан учурлар болду эле? Кандай учурларда баш тарттыңыз эле? Албетте болот. Албетте болот. Көбүнчө баягы повторный деп коет. Көзүм жетпесе жасап бере албасам ошолорго отказ эле кылабыз, жасай албайбыз деп. Анан дагы психологический статусту дагы караш керек. Баары жакшынакай, бирок баягындай көрүнүп турат да, мындай өзүндө бир нерсе өзгөртсө дагы мындай жакшы жашап кете тургандайчы. Андайда дагы мындай сөз менен жакшылап бурмалап, жакшы тууралап кетсек ошондо да отказ кылат. Эми биздин агайларыбыз айткандай, лучшая операция это которая не проделанная операция деп коет ошо. Ал эми жакынкы 10 жылда Кыргызстандагы пластикалык хирургияда кандай толуктоолор, өнүгүштөр болушу мүмкүн деп күтүлүүдө? Биринчиден айтканым, азыр стоматологдор көп эмеспи, стоматологический клиникалар. Ойлойм, ошо жакын арада да пластикалык клиникалар, пластический хирургтар да көбөйөт. Негизинен популярдуу хирург болуш үчүн социалдык тармактарда канча лайк алыш керек, канча катталуучусу болуш керек? Бул жерде качество. Качество жакшы сулуу жасап, ошо суранган результатына жеткирсе интернеттин деле кереги жок. Мындай деле өзүнүн тааныштарын, досторун, туугандарын ээрчитип келет да. Лайк бул жерде 50 на 50. Может первое время бир хайп болуп, бирөө жакшы звезда болуп кетсең, бир жарым жыл, бир жыл звезда болосуң, дальше уже өчүп калыш мүмкүнсүң да. Ошон үчүн эң негизги эми биз инстаграмда бөлүшкөн жумуштар, бул жөн эле ушундай жумуш дегенде эле бөлүшкөнүбүз да. Анан көбү түшүнөт, меники ушундай болобу деп. Ар ким ар кандай, көздүкү деле ар кимдики ар кандай. Анан даже ошо төштү чоңойтуу жагынан деле көрсөтсөк, жөн эле бул
поделиться работой деп койчу. Ошондой жасап атабыз дегендечи. Убактыңызды бөлүп келип берүүңүз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Алдыда иштериңизге ийгилик. Силерге да чоң рахмат.